Оорубайт деп ойлойсуңар, врач деле кишибиз, бизде дагы проблема, органдарыбыз бар. Мен өзүм врач болуп жүрүп, мен постоянно башым ооруп, жанагы кан тамыр хондрозтон, кан тамыр ичкерип, баарыңар деле бар, могул жериңерден баштап оорутат. Менде да ошол бар болчу. Мен врачмын дагы, башка нерселерге айтпай эле, врачтык дарыларыбызды ичип эле, кечке эле обезболивающий иче берчүмүн, ортофен ичтим, кетонал, аспирин, парацетамолдор уже действие бербей калган. Постоянно башым ооручу. Ал көрсө, мен хондроз деп жүрчүмүн, еще гайморит бар болчу жаш кезимде. Мен ошондон эле башым ооруп атат деп, ушуларды дарылай берчүбүз. 3 күн баарын антибиотикке кетиребиз да, мына антибиотик иче берчү, ичебиз. Анан эмне болду? Ошол антибиотиктер ичимди, ичегидеги нормальный тамакты сиңире турган микрофлораны өлтүрдү. Ошон үчүн запор башталды, ошон үчүн жанагындай курттар өсүп баштайт, ошон үчүн тамакты сиңире албай каласыңар, ичиңер чыгат. Меники да точно ошондой болчу, ичим көөп турчу. Мен төшүм чыкпай эле ичим чыгып турчу, чынын айтайын, иткенде ичим чыкчу. Анан плечом жок болчу, а грушадай болуп турчумун саламда. Элестеткиле, мына ушул капсуланы ичип атпай эжемден кийин мен уже сүйүп калдым бул капсуланы. Эжемдин результаты болуп аткандан кийин, бизде дагы толтура проблемалар бар, ошонун баарын кетирем деп, мен семьямдын баарына берип баштадым, даже неберелериме. Иммунитет көтөрүлүп кетти. Бир жылдын ичинде мына менде баш оорум кетти, грыжам кетти 3 айдан кийин, жолдошумдун 5 айдан кийин грыжасы кетти. Же жолдошумдун простатит, эркектерде бар эле бар көптөрүндө, простатит кетти. Жолдошум энергичный, курсагы кирди. Анан уктап атканда коңурук тартса, баягы наследственный деген ошол да, чоң атасы, чоң энеси, эжелери баары эле коңурукту катуу тартат. Коңурук тарткан, бул азыр кийинки учурларда медицинада апноэ, храп с апноэ деп, жанагы катуу коңурук тартып атканда жок болуп калгандар барбы, дем албай калат. Бул болезнь, уже болезнь деп код коюп, уже диагноз коюп атышат да, муну дарылап атышат. Буга азыр медицинада биз институт кардиологияга барып, канча эмеге, конференцияга катыштык, муну дарылай алышпай, жана кичинекей эмени, тилди дагы операция кылып алып көрүшкөн, анда да болбой койгон. Аягында эме, кислородный аппарат деп, 1,5-2 миң долларлык кислородный аппаратка эме назначить этип жаткырып көрүштү. Ошону жыттаганда коңурук азаят экен, анткени кислород башка барат мээге, гипоксия жок болот, анан коңурук тартпай азайып калат экен. Бирок баары кетпейт экен. Азыр уже изденүүдө врачтар, эмелер, медицина, профессорлор. А мен уже таптым, мен уже докторский защита кылсам болот. Бирөө айтып атпайбы: «Сиз докторский защита кылыңыз». Анткени менин жолдошум бир жылдан бери ичип атат, белый, фиолетовыйды жаап, анткени ушул кетип атат. Но зеленый баардыгын причиналарды кетирет, эмне проблема болсо кетирет, восполняет жана клетканы тойгузат, клетка сонун иштейт. Биз клеткадан турабыз, кайсы органыбыздын клеткасында проблема болсо, ошону тойгузуп иштетип коет экен. А бул эмне проблема именно кишечник, шлактар болобу, эмне менен биз ууланып атсак, эмнени дем алуу, эмне менен биз ууландырып атсак, ошонун баарын кетирет, иммунитетти көтөрөт. Анан ушул мозговой, ошол мээни сонун кылып, гипоксиясын кетирип, тойгузуп туруп, жанагы внутричерепное давление, сосуды суженный, хондроз болобу, мээде внимание, память болобу, ушунун баарын сонун восстанавливает. Мына менин жолдошум ошол коңуругу кетти, өзү таң калып атат. А биз ойлочубуз, муну наследственный деп. Анан менин жолдошум ошо храп с апноэ кетти. Азыр менин кыздарым сүйүнөт: «Атам теп спальныйда уктап атса, эшигин жаап, биз уктай албай атабыз дешчү эле, азыр уктап калышты, эшикти да ачып коюшат, коңуругун сезишпейт, эч ким коңурук жок». Коңурук тарткан бул кээ бири жана с апноэ деген болезнь деп коркуп атышкандар уже барган сайын уже медицина изилденип атат да, жанагы внезапный смерть эме деп коюшат, уктап атып кетип калып атат деген сыяктуу. Бул дагы опасный болезнь. Ушуну кетирип аткандан кийин о чем речь? Мен ошон үчүн баардыгыңыздарга айткым келет. Мен өзүмдүн башымда постоянно ооруган башым оорубай калды, суставтарым ооручагы кетти, хондрозум кетти, грыжам кетти. Азыр жировой гепатозумду да текшердим, сонун боор, анткени өтүмдү алдыргам, женский жактан операция болуп, миоманы алдыргам 10 жыл, 12 жыл мурун. Мен ушуларды, балким, ошол убакта капсула чыкса, балким, мен сохранить этмекмин органдарымды. Ошон үчүн алдырыш, операцияга жатыш кайсы убакыт болбосун аябай, башка эч нерсе жардам бербей калганда барыш керек. А биздин врачтар, менин курсташым айтты: «Мен могу капталым ооруп атат, ичегим жакшы сиңбейт, ичим көбөйт», — десем, «Өтүңдү ташкара экен», — деп, өтүмдү алып туруп ичти. Женский жагында миома бар экен деп, алып туруп ичти. А мен еще больше баягы эле ооруганым кетпей эле жүрдү, жүрдү. Мына ушул капсуланы ичкенден кийин азыр проблемам жок, даже спайкам кетти. Ошол эки операциядан кийинки спайка жок, оорубайт. Ошон үчүн баарыбызга керек продукт, химия эмес, көп врачты заменяет, тамакты заменяет. Баардык проблемаларды өзүңөр кетирет, дагы өзүңөр жыргап жашайсыңар. Чөнтөктө.